Милиция Өскөнбаев. Саламатсызбы? Эме, Саламатчылык. Могул центрга ГАИ жиберип кое аласыңарбы? Светофорлор иштебей, вообще бардак болуп атат ЦУМдун алдына. ЦУМдун алдына ГАИ. Азыр отурсаңыз. Эмечи, атыңыз ким? Рыскелди. Сиздики ким? Меники диктофондо жазылып атат. Ким дейсиз атыңызды? Жаныбек, Жаныбек. Жаныбек байке. Бияка вообще бардак болуп атат ЦУМдун алды. Тиги эмеде, Абдырахмановдо да иштеп. Караколдун центри, ЦУМдун маңдайы. Азыр 102ге чалдым эле, светофор өчүп калыптыр деп. Мына, Караколдо молодцы, ГАИлер сразу келип, сразу реакция болду, келди и светофор иштебегенине байланыштуу сразу регулировка кылып атат. Прапорщик экен, молодец. Мына, биздин кызматкерлер молодец, жакшы иштеп атышат. Мындай кылсаң, ыраазы болуп каласың. Пацаны вообще, ребята, классно вообще. Особенно вот, Говори, говори. вот тот вот.